Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар. Азыркы жазгы мезгилде айымдарыбыздын беттери бузула баштайт. Кара точкалар пайда болуп, бетте сепкилдер карайып, бет кургап, тырыш түшө баштайт. Ошондуктан биз косметологтор мындай комплекс сунуштайбыз альгинатный маска менен. Альгинатный масканын өзгөчөлүгү себеби альгинатный масканы ар беттин түрүнө койсо болот, пайдаланса болот. Альгинатная маска бетти агартат, дактарды жок кылат, тырышты жазат, воспаленияны беттеги угри комедондорду жок кылып дарылайт. Биринчиден айым келгенде бетти тазалап алабыз. Кургак бет болсо атайын кургак бетке колдонгон гель пилингдерди колдонобуз. Майлуу беттерге өзүнүн линиясы бар. Ар бир айымга биз косметологтор мындай одноразовый спонжик иштетишибиз керек. Сөзсүз түрдө. Анткени бетте 25-26 оору болот. Бул спонжиктен жугуп калышы мүмкүн. Ошондуктан спонжикти алмаштырып туруш керек. Бетти тазалап алгандан кийин мындай гель пилинг менен өлгөн клеткаларды түшүрөбүз. Бул пилингди күндө колдонсо болбойт. Бир жумада бир, ашып кетсе эки жолу колдонсо болот. Бетти гель пилинг менен тазалап алгандан кийин эми классический испанский массаж жасалат. Классический испанский массаж точный болот, 20 минут жасалат. Аны атайын мындай Мизон корейский фирмаларды мен сунуштайм. Массажды жасап бүткөндөн соң бет тазаланат. Анткени классический испанский массаждан кийин крем сыворотка куюлат бетке. Ошондуктан тазалап алабыз. Бетти тазалап бүткөндөн кийин бетке альгинатная маска коюлат. Альгинатная масканын түйүнү ар кандай крем же болбосо сыворотка коюлса, таасири 3 эсе күчөйөт. Мен азыр Мизондун сывороткасын иштетип жатам. Бул сыворотка бетти аябай увлажнять этет. Майда тырыштарды жок кылат. Сыворотка сиңгиче маскабызды даярдап алабыз. Бир айымыбызга 2 ложка альгинатный маска жетет. Альгинатная масканы жасап алдык, эми массажный линия боюнча кое баштайбыз. Маска коюлгандан кийин айымдарыбыздын бетине маска жакшы сиңиш үчүн тыныгууга ашыкча жарыктарды өчүрүп, жагымдуу шарт түзүп беребиз. Мына өзүңүздөр көргөндөй ашыкча жарыктарды өчүрүп, ушундай шартта айымдарыбыз жакшы эсалат. Маска 20 мүнөт тыныккандан соң масканы акырын сыйрый баштайбыз.
Калганын спонжик менен тазалап алабыз. Масканы сыйрып алгандан соң, бетти жумшарта турган, анан агарта турган крем коюбуз. Мына урматтуу айымдар, көргөнүңүздөрдөй эле масканы жасап алдык. Жазында өзүңүздөргө кам көрүп, сулуу болуп жүрүштү унутпаңыздар.